Туугандар, Жараткан Алла Таала айтат: «Теминип жүгүргөн аттарга ант, теминип жүгүргөн аттарга ант, туягы ташка тийгенде от чыгарган аттарга ант, таң эртең чабуу салган аттарга ант». Урматтуу чабандестер, урматтуу палбандар, жылкынын пешенесине чаппайлы. Өзүңүздүн бактыңызга чабасыз, өзүңүздүн ийгилигиңизге кесе чабасыз. Андай кылбайлы. Жылкы жаныбардын пешенеси ыйык экен. Жылкы жаныбардын пешенесин пайгамбарыбыз айтып атат, ыйык экен. Сиздин жакшылыгыңыз жылкыңыздын пешенесинде. Ассалому алейкум, кадырман көрүүчүлөр, Мисир Кежи каналынын катталуучулары! 10 август 2022-жыл, Жалал Абад областы, Базар Коргон, Жоон айылында Нурбектин алдына келдик. Нурбектин дагы жаңы аты келип калган экен. Мына ушул аттан сиздерге маалымат берип көрсөтөбүз. Андыктан биз менен чогуу болуп туруңуздар. Каналда жаңы болгондор каналга катталыңыздар, лайк бассаңыздар, сунуштарды комментарийге жазсаңыздар болот. Күчтүү аттардын бири деп айтылып калды. Эми тагыраагын Нурбек өзү бизге айтып берет. Ассалому алейкум, Нурбек! Кандай, ден соолуктар жакшыбы? Жакшы. Жаңы аттар келип калыптыр. Зору. Эми бул Колдон келишинче ушу элге күйбөй турган, жакшы каны бар, заты бар, таза, зор аттарды таап алып келип атам. Бул аттан баары ыраазы ака, кудай кааласа. Сурагыча биринчи мурунку чыгарыштагы аттардан сурап кетеличи. Мурунку эле акыркы дагы кайталап чыгардык эле каратты, торатты, ал япончик деп. Япончик сатыла элек. Япончик немеде ака. Ал кудай кааласа, Алла насип этсе, ушу күздөгү сезондо улактарга алып чыксам деп атам анчы. Ошого багып атам. А бери карат Тажикстанга сатылды экен. Тажик братан алды, ошого кетти, ал жеткирбедим. Бери торат ушу өзүбүздө калды. Экөөнү тең улагын чыгарып, текшерип көрүп, анан кетти. Жакшы болду. Демек, үч аттан экөө сатылыптыр да, э? Ооба. Жакшы. А мурунку аттар баары эле сатылган экен. Андан мурункулар баары сатылып. Муну, ака, мына өзүбүздүн Жалал Абадтан алып келдим бу ат боюнчасы. Жалал Абадтан Кыял деген братандан алдым. Таанышат баардыгы. Аркангелди Кыял десе тааныйт. Ошол братандан алып келдим. Жашы жаңасы экен. 4 жашар азыр, э? 4 жашар. Кудай кааласа, улагына 100% жолу бар. Любой жыйынга. Былтыр ал Чубак ажынын улагында ham ошо Архангелдик Расул деген палбан ошо чапкан экен. Андан кийин бизде мына бай улакта Нургазы Нурсейит деген акелерим улак берген. Ошолордун улагында мына бүргөндүлүк Эрмек палбан чапкан экен. Тааныган, билгендер болсо, любой сурап алса боло берет экен. Кудай кааласа, любой жыйынга жол. Линия комиссар, ака. Комиссар деген аттын линиясынан, э? Комиссар. Кыял братандан сурасаң боло берет. Аттын боюн өлчөп койдук, ака. Канча чыгып калды? 1,62 экен уровеньде. Уровеньде 1,62. 1,62. Ден соолуктары, ичип жегендери кандай болуп жатат? Ден соолугу өзү тонна чыгып турат экен. Көрүнүшүндө билинет, э? Өзү жеши ham күчтүү жейт экен. Ат азыр 5 килодан арпа жеп атат. Демек, Чубак ажынын улагында чабылган болсо, чоң жыйындын аты экен, э? Чоң жыйында жүрөт Кудай экен. кааласа, иншалла, ким алса ham рахмат айтат. Атты минген адам жинди болуп калат өзү, ака. Аттын калыңдыгы зор экен, мына калыңдыгычы. Бирок өтө тез, ака. Ушундай резвый. Дегенде өзүң көргөзөт, ака. Жаныбар. Оозун ачканын көрдүңүзбү? Мен көп айтам, ака. Зор оозун ачып жүрөт да. Оозун ачып, тиштенип жүргөн аттардан, э? Көрүп турасыздар, урматтуу көрүүчүлөр. Мына ошол айтып жаткан атты мына ушундан көрсөңүздөр болот. Жаныбардын сыны да өтө келишкен экен. Мындай мойну узун, өзү дагы субагайынан келген таза кыргыз жылкыларынан да. Ака, таза. Жалал Абадта чыгып жүргөн аттардын уруктары комиссар деп мына көпчүлүгү таанып билет болуш керек. Сиздер эми өзүңүздөр баа берип, өзүңүздөр көрсөңүздөр болот. Ат табында экен десек дагы болот мына жаныбар. Демек, бул камчысыз эле жүрөт экен да? Жок, ака, жалагайым, ака, тизгин менен, ака. Жалаң гана тизгин менен, үн менен. Азыр көрүп турасыздар, Нурбек өзү тизгинди тартып турат. Эгер тизгинди кое берген болсо эле кетчүдөй экен да. Ака, бирок мындай курчаттар көбүнчө, ака. Ат кетет бир жагынан, бул ат кетип билбейт. Көрдүңүздөр, өтө сонун. Эми ушундай бир жакындан көрүп алалычы, э? Кабактарын көргөзүң. Жакындан. Азуну эми эми сайган экен мына. Көргөзбөйт жакшы атайын. Азыр эки алдын эми сайган. Эгер кимде ким тишинен билем деген болсо, көрүп койсоңуздар дагы болот. Туяктары баары жакшы көрүнөт, мына баскандарынан билинип, жаныбардын ден соолугу сыртынан билинип турат экен. Деп калды, туяктарын алдынан көргөзүп койсоңуз. Мына көкүрөктү көрүңүздөр. Тойчу кабылбайт да ака. Тойчу кабылбайт. Жаныбар. Азыктары эми өтө күчтүү, ака. Мындай өзү караганга жоош эле экен, э, мында. Өтө жоош, ака. Байланып турганда, жөн турганда жооштой эле көрүндү эле, мингенде өтө ачылат экен, көрдүңүздөр. Алдыга бир аз бастырып коесуңбу, э? Арткы чатаягынан дагы көрүп коелу. Ой, ой. Мына ат деген мына ушундай болсо. Болот, бери кайрып коесуң. Муну чабып көрсөк болобу? Азыраак көрүнөт. Өтө узак эмес, бир кыскараак кылып, э? Көрүнүп турат, ака, улакка ат илешпейт, ака. Мен Базар Коргондо чабып жүргөндө, ака, Красавчик деген атым бар. Ошол ат ушундай эле да экен. Ошону мингендей болдум, ушуну мингенде. Жаныбар. Бакчылыкта Жомарт аканын улагында салгам, ошол жерде көргөндөр. Прескелен чачат эле да, прескелен. Умаям чачат, кудай кааласа. Ар кандай прескелер көп ат кирбейт да. Бир эки айландырып, мындай поворотторун дагы көрүп коелу, э? Оңго, солго кылып. Башы көтөргөн бойдон ордунда поворот болот, ака. Мен ойлоймун, бул көпчүлүк ойлогон, көпчүлүк эңсеп жүргөн аттар экен да. Жаныбардын өзүнчө баскан эле бир дүнүйө экен го. Албетте, айтат элек эми, мындай аттарга көз тийбесин. Биздин ар бир көрүүчүбүзгө жана ар бир эр азаматтарга мына ушундай аттардан насип этсин, буйрусун дейбиз. Эми сиздерге кыскача. Кааласа, Алла насип этип, ким алса эмси өмүр бою ыраазы болот. Сиздерге кыскача маалыматын беребиз. Эми Ат, ака. бул атыбыздын баасын угуп көрөлүчү. Баасы мен да жакшы цена калдым, ака. Ошо Кыял акадан сурагандар болсо, сурай берсин дейм ана. Зор цена калдым, пулун санап берип аткан жеринен бери, видеосунан бери. 10 000 доллар койдум, ака. Долларга 10 000, э? Ооба. Айтылыш баасы. Ооба, жолуна түшүп берем, нарак берем. Жолуна болот. Өтө сонун. Кааласа, любой пресске. Дегенде көзүм көргөзөт. Уктуңуздар, урматтуу көрүүчүлөр, айтылыш баасы 10 000 долларга коюлду. Андыктан сиздерге жаккан болсо, мына ушул атты дагы көрүңүздөр. Өзүн алып жүргөндөрү дагы өтө мыкты аттар экен деп сиздерге айта алабыз. Андыктан мына ушул атты колдон чыгарбаңыздар. Сиздерде дагы ушундай сатылуучу жылкылар болсо, кыймылсыз мүлк, автоунаалар болсо, биздин экрандагы номерлерге чалсаңыздар болот. Сиздер үчүн ар дайым кызматта Мисир Кечи каналы. Биз менен ар дайым чогуу болуп туруңуздар. Кийинки чыгарыштарда жолугушканча сиздер менен амандашабыз. Аман туруңуздар.